Демек, бізде мына елге жетуінің екі жолы бар екен. Екі жолы бар екен, бұл қандай жол екен? Мына көріп отырсыз, высотные зданиялар тұрады. Биік имараттар тұрады, мына. Енді сізде екі вариант бар. Біріншісі, басқа биік имараттардың барын жоқ қылып салу. Анан жоқ болғаннан кейін биік имараттар өзіңіздің биік имаратыңызды құрып алу. Бұл мына басқа елге жеткендерді жоқ қылу, анан өзіңіз ошол елге жетпегендердің арасында біз игілікті болып көріну. Екіншісі өзіңізді өсіру. Басқа имараттарды бұзуғанға уақытыңызды кетіріп отырбай, энергия күшіңізді жоқ қылып отырбай, алардан да биік имарат құрып алу. Мына бұл екінші жол. Кімдер біреу бірінші жол таңдайды? Өзінің күш, энергиясын, талантын, жөндемдерін бүт, мындайға қарағанда қара жаман істерге жұмсау. Башка елге жеткендерди көрө албай, аларды жок кылууга аракет кылып, аларды жок кылып алып, анан кийин же аларды жок кылам деп аракет кылып, өз күчүн кетирип, анан кийин алар жок болгондон кубанып, мен мына эми ийгиликтүүмүн деп өзүн көрсөтүп, ушундай адамдар да бар эмнегедир. Эмнегедир ушул жолду тандагандар бар. Балким аларды билбейм, ата энеси үйрөткөн эмеспи, же ийгиликтүү адамдардан сабак алган эмеспи. Ошон үчүн ушул жолго түшкөн болушу да мүмкүн. Эми ар кимде шартында ар кандай, бирок бир Кудай билет, ушул жолду тандагандар да бар. Сиздин оюңузча кайсы жолдо сиз тезирээк ийгиликке жетесиз жана кайсы жолдо сиз өзүңүздү бактылуураак сезесиз? Кимдир бөлө элет, мен биринчи жолдо тандасам бактылуураак сезем дейт. Ал болгону жаңылыштык. Чынында сиздин күч кубатыңыз, энергияңыз, убактыңыздын баары бирөөлөрдү жок кылууга кетет. А ошол убакта сиз андан көрө өзүңүздүн үстүңүздөн иштебейсизби? Андан көрө андан да алардан да күчтүү боло албайсызбы? Ошол убакты ошол кетиргенден көрө. Биринчиден бул күнөө дагы эмес, сооп өзүңүздү өстүрүп атасыз. И плюс алар дагы өзүнүн ийгилигин жаратып атат, сиз да өзүңүздүн ийгилигиңизди жаратып атасыз. Жана ийгиликтүүлөрдүн арасында сиз эң ийгиликтүү болуп калдыңыз. Бул чоң бакыт. Ал эми бирөөлөрдү жок кылып, бирөөлөрдү жок кылам деп аракет кылып, өзүңүздү өзүңүз жок кылат экенсиз. Мындай караганда сиз туура эмес жолго түшкөн болот экенсиз да. Мына имараттарды жок кылуу дагы күч кубатты кетирет, көптөгөн конфликт, согушту алып келет, алар башка имараттарды жок кылуу. Жана бул кереги жок, эмне кереги бар? Жана бул шаардын өсүүсүнө эч кандай пайдасы жок да. Андан көрө ошол шаарда өтө бийик имараттар көп болсо жакшы эмеспи? Шаарыңыз кооз болуп, сиз дагы суктанып, баары сымыртанып, ушундай шаарда жашайм дегенде жашайсыз э. Жашоодо да ийгиликте да ушундай болот экен. Башка бирөөлөрдү жок кылгандын ордуна сиз өзүңүздү өстүрүңүз, өзүңүздүн жөндөмдөрүңүздү өстүрүңүз, өзүңүздүн профессионалдуулугуңузду өстүрүңүз, ошондо сиз ийгиликке жетесиз. А башкаларды ийгиликке жеткендерди көрө албаганда эч кандай пайда жок андан. Мына Джим Рон айткан экен, размеры дохода редко превышают развитие личности дейт экен. Басы айта кетчү нерсе, сиз башкаларды жок кылууга аракет кылганыңызда сиздин күчүңүз ошого кетип калган болот да, өзүңүзгө күчүңүз калбай калат. Анан ийгиликке жете албай жүрө берет экенсиз э. В итоге башка адамдар менен конфликт менен өтүп кетет экен өмүрүбүз. Размеры дохода редко превышает развитие личности дейт э. Демек биздин чөнтөгүбүз биздин аң сезимибизден жогору болбойт деп айткан экен э. Демек биз аң сезимибиз канчалык өскөн сайын, биздин профессионалдуулугубуз канчалык өскөн сайын биздин чөнтөгүбүз ушунчалык калың боло баштайт экен. Чөнтөгүбүздө акча э. Мына эми дагы бир сонун фразалардын бири Джим Рондун. Образование помогает зарабатывать на жизнь дейт. Мына кадимки биз университеттен, мектептен алган билим бул бизге жашоого акча табууга жардам берет экен дейт. А самообразование зарабатывать состояние дейт. Өзүңүздү өзүңүздүн үстүңүздөн иштеп, өзүңүздү өзүңүз өстүрүү, өнүктүрүү, өзүңүз чындап өзүңүздү элиңиз менен окуу, өзүңүз үйрөнүү, мына ийгиликтүү адамдардын китептерин окуу сизди чындап чоң ийгиликке жетүүгө, чоң акчаларды табууга жардам берет экен. Мына эң сонун фразалар. Сиз инсан катары өскөнүңүздө гана, профессионалдугуңузду өстүргөндө гана сиз чоң ийгиликтерге жете алат экенсиз. Жана күнүмдүк планды коюп алып, албетте планды жасай бериш керек. Алгач биздин башыбыз ийгиликке жетет, анан кийин чөнтөгүбүздө пайда болот дейт э. Мына ушинтип анын наставниги миллионер айткан экен, Джим Рон дагы дүйнө жүзүн кыдырып ушул фразаларды айтып жүрөт азыр. Я надеюсь, что все изменится. Затем я понял, что существует единственный способ, чтобы все изменить. Это измениться самому дейт. Айтып атат, мына мен бул дүйнөдө көп нерсе өзүнөн өзү өзгөрүп калат деп ойлочу элем. Бул нерсе өзгөрөт, бул нерсе өзгөрөт деп ойлойт элем. Анан ошонун жолдорун издечү элем дейт. Көрсө эң оңой жол бул өзүбүздү өзүбүз өзгөртүү экен. Мына өзүбүздү өзгөртсөк, анан кийин дүйнө өзгөрөт экен. Бул боюнча сонун бир притча бар. Бир киши өтө акылман экен, анан дүйнөнү өзгөртөм деп дүйнөнүн совещаниясын, дүйнөнүн оондун кеңешин чогултат экен дагы ошол жерде. Ушинтип өзгөрө эле деп лекция окуйт экен. Анан макул, баары макул болот экен. Арадан бир ай өтөт экен, эки ай өтөт экен, үч ай өтөт экен, жарым жыл өтөт экен, эч нерсе өзгөрбөйт экен. Анан элдер, мен түшүндүрө албадым окшойт, мен дүйнөнү өзгөртө албайт окшойм, анда өзүмдүн ушул регионумду деле өзгөртөйүнчү, мына Евразияны өзгөртөйүнчү деп Евразиянын чогулушун жасап, Евразияны өзгөртүүгө аракет кылат экен. Анда да өзгөрбөйт экен. Анан өзүм мамлекетимди өзгөртөйүнчү, аларга күчүм жетпейт окшойт. Биринчи мен мамлекетимди өзгөртүп алам, анан кийин аларга күчүм жете турган болуп калат. Мен мамлекетимди көргөндө алар суктанып өзгөрөт дейт экен да. Мамлекетин өзгөртүүгө аракет кылат экен, президент баардыгын чогултат экен, өзгөртүүгө аракет кылган болуп эч нерсе өзгөрбөйт экен.
анан ээ күчүн жетпейт окшойт деп анан өзүнүн районун шаарын өзгөртүп аракет кылат экен. Анда да натыйжа жок экен. Айылын өзгөртүп аракет кылат экен, анын натыйжа болуп экен. Коңшуларын өзгөртүп аракет кылат экен. Алар да ыы деп коюп эч ким сөз көрбөйт экен. Анан акыр аягы аялым өзгөртүп көрөйүнчү, аялыма күчүм жетсе, значит башкаларга да күчүм жетет деп аялын өзгөртүп аракет кылат экен, аялы да өзгөрбөйт экен. Анан акыры таарынып капа болуп өзүм эле өзгөртөйүнчү деп өзүн өзгөртө баштайт. Өзүн өзгөртө баштагандан кийин аял өзгөрөт экен. Аялын өзгөргөндөн кийин көчөсү өзгөрөт экен. Көчөсүндөгүлөр өзгөрүп отуруп акыры менен айылы да өзгөрөт экен. Айыл өзгөрүп отуруп шаарлар өзгөрө баштайт экен. Мамлекет өзгөрө баштайт. Ошентип анан дүйнө өзгөрөт экен. Мына ушинтип гана өзгөртө алат экенбиз. Биз дүйнөдө көп нерсени өзгөртөбүз десек, өзүбүздөн башташ керек экен да. Успешный человек меняет себя, остальных меняет жизнь дейт. Мына ийгиликтүү адам өзүн өзү өзгөртөт экен. Ал эми башкаларды жашоо өзгөртөт экен. Мына жашоого моюн сунуп, жашоого жараша өзгөрөм десеңиз, анда сиз ийгиликтин жолунда жүрбөйт экенсиз да. Андан көрө сиз өзүңүздүн үстүңүздөн иштеп отуруп, өзүңүз атайын сизге кайсы жашоо керек, ошого ылайык өзгөрсөңүз, ошондо сиз ийгиликке жете алат экенсиз. Эми сизге айта кетчү нерсе, ийгилик окуялары, мына ийгиликтүү адамдарды көрүп жүрүп, сиз өзүңүздү умтулуу пайдаланат жана ийгилик жаратуу сизде каалоосу пайдаланат. Жана биз айтып кеттик, чындап сиз ийгиликке жеткиңиз келсе, сиз жолдорун табасыз. Сиз күндөшө план койгонуңузду жасай баштайсыз. Эгерде сиз планды жасабай атсаңыз, демек сизде проблема эмнеде? Сиздин чыныгы каалооңузда. Демек сиз чындап каалап айтасыз. Ошону каалоону ойгочу үчүн сиз ушул ийгилик окуяларын көргөнсүз. Мына фабрикте кимдер жашоолорун өзгөртүп алды, мен кантип директор болуп калдым деген ушул кыскача 2 видеоролик бар. 10 минуттан 20 мүнөттүк ушул видеороликти көрүп кетиңиз. Сиз эгерде концерт көрсөңүз, же тамашоо көрсөңүз, же кино көрсөңүз жашооңуз өзгөрбөйт. Бирок бул окуялардан кийин мен ойлойм жашооңузду өзгөртүүгө сизде умтулуу пайда болот. Анан 1 жыл 2 жылдан карасаңыз жашооңузду өзгөртүп алган болосуз. Эми эң сонун нерсе, мына сезону жизни деген китебинде укмуш сонун нерсени айтып кеткен Джимрон 4 мезгил боюнча. Жашоодо бул табигатта гана эмес, жашоодо да ушундай мезгилдер келет экен. Ушундай ушу жазга окшогон, күз кышка окшогон мезгилдер болот экен. Мына жаз биринчи мезгил, баарыбыз билебиз жаз кандай экен. Бүт нерсе ойгонот, бүт нерсе жаңыдан бүчүрүлөп, сонун гүлдөр ойгонот. Бүт нерсе жапжашыл болуп турат, сарайып кете элек болот, күн өтө ысык эмес, салкын болот. Мынарына суктанчу убакыт болот да. Көп жагынан карасак, өтө укмуш кез. Бүт нерсе жаңыдан ойгонуп, чымчыктар сайрап аткан учур болот. Көп нерсе, көп жерлер чаңы элек болот, мындай канда. Сонун мезгил. Бирок именно ошол мезгил жашоодо, бул кандай мезгил жашоодо? Энергия күчтүү болуп турган убагыбыз, кызыгуу болуп турган убагы. Бир нерсени баштап атканда, фабрикти баштап атып, сиз кызыгып, ишеним менен баштап атасыз. Мотивацияңыз өтө күчтүү, мына видеолорду көрүп, мен да ушундай жашоого жетким келет деп көрдүңүз. Биздин презентацияларды көрүп, мүмкүнчүлүктөр, шанстар пайда болуп атканда, көптөгөн адамдарга сизде кызыктырууга сонун мүмкүнчүлүктөр бар, тааныштарыңыз сиз ушул фабрикте иштеп атканыңызды билбейчүлөргө айтып алсаңыз болот. Бирок именно ушул мезгилде үрөн себүү мезгил экен. Сиз ушул жаз мезгилинде үрөн себесиңиз керек экен. Мына сиз кызыгып атканыңызда, мотивация болуп атканда, ишеним болуп атканда китеп окуп отуруп албастан көптөгөн адамдарга мүмкүнчүлүктөрдү айтып берүүгө аракет кылышыңыз керек экен. Бирок ошону менен бирге китепти да окушуңуз керек бизнес боюнча. Бирок ошол китепти гана окуп же видеолорду гана көрүп отуруп албастан, видео көрдүңүз, кыймыл аракет кылдыңыз, видео көрдүңүз, кыймыл аракет кылдыңыз, сабактарды көрдүңүз, дароо кыймыл аракет кылдыңыз, кызыгуу барында иштеп алыш керек экен. Адамдарга бул мүмкүнчүлүктөрдү айтып иштеп алыш керек экен. Анан жай келет экен. Жайда өстүрүү, өнүктүрүү, жаңы планка коюп иштөө, ошол өсүп аткан нерсени дагы да өстүрүп, аларды коргоо, курт кумурскалардан коргоо, оорулардан коргоо, кургап кетүүдөн коргоп, сугарып туруу, түшүмдүн үстүнөн ото чөптөрдү жок кылып туруу, түшүмдүн үстүнөн тынбай иштөө, ысыктан сактоо, сугаруу, ар кандай кыйынчылык сыноолорду жеңүү. Жашоодо бул эмне? Ар кандай кыйынчылык сыноолор болот, ар кандай орто жолдо мелкий проблемалар болот, кандайдыр бир рутинный иштер болот, ошолордон коргоп, өзүбүздүн бизнесибизди дагы да өстүрүүгө аракет кылып, өзүбүздүн бизнесибизди, мына биз үрөн себеп койдук да деп күтүп отура бербейт экенбиз да, үстүнө мээнеттенет экенбиз. Мына биз көптөгөн адамдарга бул мүмкүнчүлүктү айтып берип койдум, өздөрүнөн өздөрү ойгонот дебешибиз керек экен. Дагы да алардын кызыктыруусун өстүрүүгө аракет кылып, улам улам байланышып, кандайсың, жакшысыңбы, эмне болду, жана видеолорду көрдүңбү, көрбөдүңбү, көрө алдыңбы, эми убакыт таптыңбы, кандай ойлор келди деп, ошол сиз үрөн себеп койгондун үстүнөн иштөө. Ошолордун кызыгуусун бирөө өчүрүп салгыча аларды до конца жеткирүүгө аракет кылуу. Алардын кызыгуусун өчүп кете элегенде ушул бизнеске киргизип алуу. Анан эсиңизде болсун, табигатта чөптөр, ото чөптөр, биз эккен өсүмдүктөр таштак экен деп өспөй койбойт, алар өсө берет, аларга жашоо керек экен. Сиз дагы бул бизнес мындай экен, андай экен деп ар нерсени айтпастан, ошол бизнестин ошол кыйынчылыгына чыдап дагы да иштей беришиңиз керек. Оңой тамак жок демекчи, оңой бизнес жок экен, оңой иш жок экен. Бардык иште кыйынчылыктар, проблемалар сөзсүз болот, ошого чыдап иштей беришиңиз керек экен. Анан күз келет, биз күткөн күз бүт нерсе алтын түсүндө айланат, бүт түшүмдөр, бүт нерсе өсүп, бүт нерсе бышып жетилип, чоң размерлерге келип, биз мына 6 ай же 4-5 ай күткөнүбүздүн мына мээнетибиздин үзүрүн көрө баштайт экенбиз. Түшүм жыйноо мезгили. Жазында тынбай мээнет кылгандар күзүндө кубанып, өзүнө ыраазы болуп, ошол түшүмүн көрө баштайт экен. Бирок гарантия жок, түшүм аз болуп калышы мүмкүн, такыр болбой да калышы мүмкүн, жай өтө куру болуп. Бул деген бирок жазында мээнет кылбай коюш керек деген нерсе эмес. Макул мунусунда болбой калды, кийинки жылы эксек сөзсүз түрдө болот, ошого макул болуп иштей бериш керек экен. Жазында ырдап,
жана эсиңиздеби инелик жана кумурска деген тамсил бар э муравей и стрекоза деген басня бар мына ошол жерде эсиңиздеби бирөөсү ырдап жүрө берет жай бою анан кышында анан тилемчилеп келет э кумурска кумурска мен ушундай мээттен өткөндө сен мага жардам берген жоксуң го деп жүрдүк коет э мына анан кышы бою күзү бою ошол өзүнүн топтогондорун жеп тирүү калып дагы кийинки жазда дагы мээнет кылат э мына адам да ошондой экен ошол мезгилде жазында иштеш керек убакытта ырдап жүрө бергендер эртең жакшылап үйрөнсөп иштеп койгондорду көрүп ичи тызылдайт экен ичи тарыйт экен ошондо алар кайгыра баштайт экен мен эмнеге ошондой кылып койбодум деп мен иштеген жер таштак да жери алсыз экен да деп ар кандай шылтоолорду айтышат мен андай эмесмин да мен силердей эмесмин да мен үй бүлөмдө менде поддержка жок да же болбосо мен ушу силердей талантым жок да дейт каякта талант болгону мээнет кылыш керек күндө план коюп алып күндө план коюп иштей бергенде таланттын эч кандай таланттын кереги жок бул жерде күндө мээнет кыла бергенде адамда жөндөм жөндөмдөр өсүп чыныгы квалификация же чыныгы адистикке айланат ал эми ал кичине жөндөмү бар болсо ошону жөндөмү бар деп коюп жүрө берсе аракет кылбаса күнүмдүк мээнетти жасап отурбаса ал каяктан профессионал болот каяктан ал өзүнүн адисинин специалисти болот каяктан ал эксперт болот ал андай боло албайт да ал үчүн тынбай мээнет кылыш керек анан адамдардын мына ошол учурда көрө албас учуру ичи тарып кыжырданган учуру мына мээнеттенбегендер алар эч убакта өзүнө жеңилбейт кимдир бирөө өзүнө жеңилгенин билет байкайт бирок дагы да өзүнө признавать эткиси келбейт да анан сиз эгерде жай бою жазы бою мээнет кылып койгон болсоңуз кимдир бирөө сага повезло дейт эсиңиздеби бизге айтчу эле мына силерге повезло дейт э да сенин тааныштарыңар көп эле каяктан менин тааныштарым жок эле вообще мындайга ошон үчүн бул жерде чыныгы мына мээнет кылгандар анын үзүрүн көрө баштайт экен ал эми мээнет кылбастан же коркуп рискке барбастан тобокелге барбастан көптөгөн адамдардан жок деген сөздү шылдыңдаганын укпастан ошону уккусу келбей жүрө бергендер эртең силерге повезло дейт ага көңүл бурбай биз дагы да жазында дагы үйрөнсөп дагы жаңы планка коюп алып мына сиз айталы директор болдуңуз эми мен серебро же золото болом золотой директор болом рубиновый директор болом деп өзүңүзгө планка коюп алып дагы жазында дагы мээнет кыла баштайт экенсиз мына директорго жеттиңиз сизде дагы жанагы мотивация кызыгуу ишеним күчөгөн учуру дагы үйрөнсөбүш керек ошол жерде отуруп албаш керек экен мен директор болдум эми мына деп отуруп алсаңыз директордон түшүп кетесиз жашоо ушундай экен да мына көрүп атасыз табигатта деле мына күзүндө түшүм көрдүңүз отуруп албашыңыз керек күзүндө дагы жазга даярдык кылат экенбиз э